Кумар ойноп, карыз болуп калган элем, ошону жабыш максатында. Саттыңызбы же кумар ойногон жерге алып барып бердиңизби? Сатып, акчасын ошол жака бердим. Ноокат районунун 33 жаштагы тургуну жайытта жүргөн малдарды уурдап сатып, кумар ойноп уттурган карызын төлөмөкчү болгонун айтууда. Бирок аягында мынтип темир тор артына түшүп калышын билген эмес. Ал бир жума аралыкта 22 баш малды уурдап, жарандарга 1,5 миллион сом зыян алып келген. Кылган ишин мойнуна алып, өкүнгөнүн айтып жаткан жаран чыгымдардын баарын кайтарып берерин билдирүүдө. Ошол кичинемден ошо жайлоодо чоңойгонмун. Кылган ишимден өкүнүп атам, башка кайталабайм. Мындай адашып, ушул жолго кирип калган экенмин. Азыр ошол малдын ээлери ошол айылдын тургундары да, Кара Таш айылынын тургундары. Сиз ошолорду, малдарды кайтарып берип атасызбы азыр? Кайтарып берип атамын. Бул кылмыш ишинен Кыргыз Ата айыл өкмөтүнүн 11 тургуну материалдык зыянга учурады. Алар 2023-жылдын 23-май күнү Ноокат райондук ички иштер бөлүмүнө арыз менен кайрылышып, жалпы 22 баш мал жоголгонун билдиришкен. Жыйынтыгында ошол эле айылдан шектүү кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Азыркы тапта анын дагы башка иштерге катыштыгы бар же жоктугу текшерилүүдө. Ноокат районунун Кара Таш айылынын тургундары жайлоого, Ляган Булак деген жайлоо бар бизде, мына Кара Кой эс алуу жайынан жогору чыгып кеткенде, ошол жерден жалпысынан 11 атуулдун малдары жоголгон. Жайлоого издеп чыгып, таппай калышкан. Бизге арыз менен кайрылышып, биз ыкчам иликтөө иштеринин жүрүшүндө ошол шектүүлөргө чыгып текшергенбиз. Ошондо шектүү катары ошол эле Кара Таш айылынын тургуну, 90-жылкы бала шектүү катары аныкталып, кармалган. Ноокат районунда апрель айынан баштап жайлоо сезону башталган. Бул аралыктан бери кароосуз жайытта жүргөн малдарды уурдоо фактылары көбөйгөн. Райондо жыл башынан бери 30 факт аныкталып, анын 22синин бети ачылган. Учурда укук коргоо органдары кылмыштарды алдын алуу боюнча элдерге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, эскертүүлөрдү берүүдө. Бул биздин малдар илгертен бери ошол жайытта жүрүп келген. Ошол жерден 27-апрелде айдаганбыз, бир 10 күндүн арасында таппай калдык. Ошону бир 10 күн издеп, анан милицияга кайрылдык. Булар жардам берип, ушулардын жардамынын акырында азыр табылып, өзүбүзгө кайтарылып аткан убагы. Кара Таш айыл өкмөтүнүн жайлоосун айдаганбыз, Лаган Булак деген жерге. Ошол жактан кичинебизден бери эле бош айдап, карап карап турчу элек. Быйыл ошентип 20 баш малды жоготуп койдук. Мен өзүмдүкү эки баш, анан дагы шериктерибиздики бар. Белгилей кетсек, Ош облусунда 2022-жылдын 5 айы ичинде 99 мал урлук фактысы катталып, 78инин бети ачылган. Ал эми 2023-жыл башынан бери 95 мал урлук каттоого алынып, анын ичинен 76сынын бети ачылганы маалымдалат. Асель Сыдыкова, Шахрух Иминжанов, «Регион» телеканалы, Ош.